аты жөнүм асма класа жашым 48-де, 20 жашар уулум бар учурда ал түркияда окуйт исламды мен 1988 миң тогуз жүз Балдар үшін исламе оқу алгамбалдар үчүн исламий окуу китептерин жазганды жакшы көрөм андан тышкары парктарда сейилдеп табиятка суктанууну жактырам асма христиан үй бүлөсүндө чоңойгон бирок анын жүрөгү ар дайым аллахка байланган болчу анын ички табияты бир гана кудайдын бар экенин шыбырап турчу башынан көптөгөн сыноолорду өткөрдү бирок өз ишениминде бекем тура алды биз мусулмандар бул аял менен сыймыктануубуз керек исламды кабыл алғанға чейинки жашооң қандай эле ушуну билгим келип атат мен чиркөөнүн диний жашоосунда қайнап, кечилдин ассистенті болу иштечүмүн исламга өткөнгө чейинки кесибим болған ушул кичинемде мени маша деп чакырчу орусча мария же мариям деген ысымдын кыскача эркелетип айтылгандыгысы тэ бала кезимен тартып эле мариям энеге руханий жактан жакындыгым бар экенин сезер элем жаш кезимде кудайга ыйманга жакын кыз болчумун чиркөөгө барганым менен ал жактан өз көкүрөгүмдө издеп аткан ишенимди таппай атканымды сезчүмүн бирок ошол ишенимди анча кууп ойлонбоптурмун чоңоюп өскөн үй бүлөм динге жакын эле апам католик диндеги үй бүлөнүн кызы экен

Uh, ja, de meesten zijn actief. Ik ben katholiek. Ik ben ook een christelijke kerk. Ik ben ook een christelijke kerk. Ik ben ook een ook een Dat betekent dat ik uh, niet alleen het katholieke geloof heb meegekregen, maar dat wij heel open waren ook naar andere geloven. асма ислам туралы 14 жасында түрк құрбыларынан арқылы кыл ала баштайт Алардың тілін түсінбесе да ошол ыйманы соның қыздарының арасында өзін өтөбір бір ажайып сезчү Біз бір бирибизди өте бір қиындық менен түшүнчүбүз бирок мен ошол түрк курбуларымдын арасында өзімді да өтө жакшы сезчүмүн алар Ақ пейил береше мүнөздөр менен өздөрүнө тартар эле бир курдай кандайдыр тасманы көрүп жаттык ал тасма ибрахим алейхисалам тууралуу болчу тагыраагы ал кудай үчүн өз уулун курмандыкка чалууга даяр экени тууралуу Ошо азырга чейин ошонку мүнөттөгү өз ичимен өзүм шыбырап о кудай кантип ушундай болсун деп таң кала көйрөнгөнүм эсимде башка дин башка маданият башка улут болсо деле биз билген пайгамбарларды ташат тура деп таң калган. ошол менин ислам тууралуу алган алгачкы маалыматым эле бул дин тууралуу өтө аз билчүмүн анан бара бара ислам менен христианчылыктын көп жактары окшош экенин аңдоого өттүм ошондон тартып ислам динин изилдеп окуй баштадым ислам университетінде оқығанда асма бир қатар мұсылман қыз келин студенттер менен алар асмаға египетке бир барып көрүүнү сунуш Бір бир үй бүлө мага египетке барууну сунуштап жүр деп қалды эле мен бардым алар мага фатиха сүрөсүнүн маанисин айтып беришти аны мен жаттап алдым андан тышкары мен бир катар диний китептерди окудум ахмад дидатдын жемис сувагард менен сухкатташкан видеолорун көрдүм Ja, uh, yeah, die was in gesprek. Ahmad Didat aait gaan zus men een menu lente. Allah al-Gisidin razoos Op het moment dat ze begonnen te praten, was ik zo gefascineerd door uh, die broeder Ahmad Didat uh, rahimallahu alayhi uh, wa. Ik vond hem echt. Mashallah, hij, hij legde uit. Al Biblia en een goeie persia laruwaar. Aan dat Isis toen uit kan zus doorwaard dit. Dat er veel verschillende soorten Bijbels bestaan, omdat de letterlijke tekst die uh, ja, Isa alayhi salam heeft. шейх ахмад дидад аллах андан ыраазы болсун бул куранды кудурети күчтүү аллах сактап келатканын айтыптыр аллах биз куранды инсандарга жибердик биз аны сақтайбыз деген асма мына ушул лекцияларды угуп өзүн мусулмандай элессетет голландияга кайтып келген соң ислам тууралуу ата энеме айтып берсем деп дегдедим алар мен угуп ыя чын эле ошондой бекен а биз билбептирбиз деп таң калышат го дегем бирок субханаллах мен көргөн билгендерими айтып берсем алар анчалык деле кызыгышкан жоқ. алар эмнеге эле мен исламга дит коюп берилип кеткениме таң калышты мусулман болуу үчүн шахада айтуу керектигин мен билчү эмесмин мусулмандар беш маал намаз окуп эле ошону менен чектелет деп түшүнүп намаз beri жүрө bir намазды баштагандан бери аны бир gedaan, nooit meer gestopt. لما اشتكى جوف الظما لما بكى جفني دما والدرب خاف جهنما لجأت للقران يا روضة نحيا بها يا منهجا لأولي النهى юсуф алинин куранды чешмелеген китебин оқып жатып мен алгачкы ирет куран менен тааныштым десем Ошол китеп менин исламга жолумду ачып берді асма карындашым аллахтын китеби Құранды окуганда алған таасириң кандай болду мен Құранды окуп айрықша айрыкча ыхлас сүрөсүн окуганда бул менин диним экенин түшүндүм көрсө мен тээ бала чагыман эле ошол ишенимде жүрүптүрмүн мен католик динде чоңоюп өскөнүм менен ал кезде жүрөгүмдөгү толық толук түшүнө элек көрсө ал ислам дини Көрсі. Құранды, құранды, жағымды, ғайсы айад, тұп, ға, мен ошондо эле мусулман болгон экем көрсө куранды окуганда кандайдыр жагымдуу жылуу үйдө отургансып сездим өзүмдү курандагы кайсы аят жүрөгүңдү ойготуп ооба мен мусулманмын деп айткызды христиан католик дининде жүргөнүмдө көкөйүмдө жообу жок көп суроолорум болор эле мен ошолордун баарына мариям сүрөөсүнөн жооп таптым христиан дининде марьямдын кыз бойдон өткөнү өтпөгөнү тууралуу көптөгөн талаш тартыштар бар библияда ал тууралуу жазылып турса деле талашышат бирок куранда Джабраил периште аллахтын буйругу менен марьямдын боюна бүткөн иисуска жан киргизгени айтылат а мен болсо дайыма иисус кандайча төрөлүп калды анан эмнеге адамдар анын атасыз төрөлгөнүнө ишенип калышты деп ойлой берчүмүн библиядан мен бул суроого такыр жооп таппай койгом А Құранды оқуғанымызда Иса салам туылғанда, аны ел астына Мариям көтеріп келетті де, ымырқайға тіл бүтіп өзі сөйлейді. Э, тунда, тунда moeder bij het zijn vol kwam dat dat hij heeft gesproken voor haar ооба иса алейхисалам төрөлүп адамдардын арасына алып келингенде жаңы төрөлгөн ымыркай болсо да энесинин ордуна өзі сүйлөйт ал энесинин атасыз өзү төрөгөнүн далилдеш үчүн ошентип сүйлөгөн бул адамдарга мариямдын күйөөсүз өзүм төрөдүм деп айткандарын дагы бир ирет тастыктоонун бирден бир жолу эле Бұл алар иса сөзі. Бол бол бол, ару". Егер аллах куранда мынтип айтат бул алар шектенип аткан иса мариямдын уулу акыйкаттын сөзү кудайдын баласы болбойт ала андан аруу эгер аллах бир нерсе болуусун кааласа ал тек қана бол деп буйрат ошондо алданын айтканы болот мен құранды бірінші оқығанымда ал үндү угуп алып ушунчалык таң кала анан шейх әл хусаринин окуусундагы курандын дискин сатып алдым аны улам қайра құранды куранды угуудан алдым құранға арбалып аға сүңгіп кіріп ышқым ого бетер күчөдү құранды үйретуге киши болмағандықтан аны оқуының ережесін тажвитти өз алдымча үйреніп әрекет кыла баштадым тажвитти оқып бастағанда құранға болгон қызығым артты Ik kan lezen. Als ik eenmaal begin, ik kan niet stoppen. Ik hou heel veel van de Koran lezen en naar luisteren ook. Ik wist ook niet dat hoofddoek verplicht was of iets dergelijks. Ayaldar hijab hijjab gijbje ruste gerekte gin murun bilge mesmit bircildan son bulnerse maga parzeke nim bilge Ja, mijn ouders zijn jammer genoeg nog geen moslim geworden. Айнө... тилекке каршы ата энем азырынча мусулман эмес бирок алар менин мусулман болгонумду туура эле түшүнүп кабыл алышты а бирок хиджаб кийүүгө ниеттенгенин угушканда даана проблема башталды мен жашаган чөйрөдөгү адамдар хиджап кийүү чечимимди ар кыл кабыл алышты баары эле мени талкуу кылып аткандай сезимде жүрдүм асма хиджап күйі ғадамын таштап өте бір катуу сыноолорго кабылды бирок ислам дінінде хиджап күйі аял кишинин парзы да асма университетті хиджап күйіп жүрген бірден бір студент эле аны чоғы бір ғатар мұслыман қыздары хиджапты хиджабды чечүүгө себеп болушканы Құртымын. ал кыздар мага хиджаб тууралуу куранда айтылган эмес эмнеге эле мынча көшөрөсүң чечип эле жүр хиджабты дешти мен аларга хиджаб киіп жүру маған орчулық деле келтирбейт мен аллахтын разылығына ие болгум келет деп жауап бердім хиджаб кигенде апам менен болгон мамиле таталдашып кетти анткени ал дайыма ушул кийимдин айынан эми адамдар кызыма жакшы эмес мамиле кылышпайт деп санаага батты хиджаб кийип жүргөнүңө сыймыктанасыңбы оба альхамдулиллах мен ушул тапта мусулманмын ля иллаха иллаллах деген сөздің төркіні Аллахтың айтқаны ең бірінші орында турушу керек деген Біз жашоға аллахка сыйыну үшін келгіміз. Менің ең башқы каалоом эле аллахтың ыраазылыгына татып жашоо пенделердин мен тұтқан дин тууралуу нааразы ойдо жүрүшү мага маанилүү эмес ошол эркти бекем кармап дин жолунда мага күч берген аллахам мактоолор болсун بالقران اهتدى ооба хиджабты кийүүдөгү эң биринчи кадам балким өтө оордур тоонун эң чокусунда тұрған саға башқалар наадыган болушунча сындаган сезимде жүрө бересиң а чын чынында ушул кадамды соң кыйладан кийин сен чыккан тоо анчалык деле бийик эмес экенин аллах сиздин жолду жеңилдетет хиджаб кийүүгө ал таштай анын болот қо эгедер болосуз акыретте сизди чексиз сыйлыктар күтүп турган болот нидерланд өлкөсү ойдуң жерлери көп чөлкөмдөргө кирет жерде калктын саны 16 алты миллионго жакын анын арасынан бир миллионун гана мусулмандар түзөт мен исламий билим берүү фондунда саясий консультант болуп иштейм ошондой эле бүгүнкү мусулман деген журналда дагы консультантмын анан да балдар үчүн исламий китептерди чыгарып жүрөм исламий мектептердеги мугалимдердин ишин көзөмөлдөйм жана мектеп үчүн окуу пландарын түзөм мектепте балдарды жана кыздарды исламга окутуунун методикасын иштеп чыгам менимче бұл өлкөдө мындай жұмыштарды жасоо өтө маанилүү ушундай иштер менен алектенгениме өтө бактылуумун мындан тышкары ротердада исламга жаңы келген адамдар үчүн атайын een Centrum voor bekeerlingen. Асманның дин жолундагы аракеттеринен динге аты жасында голландияда көптөгөн кыздар исламға өтішкен. исламды өнүктүрүүдө аллах субхан таала аларға жана бізге бекем эрк берсін деп дуба кылам мына найыман адамдар исламға келу атышат деп айта Анткені аллах қан адамдардың жүрегін тура жолға сала алат ислам жолында динге шақырғандардың қатасы алар өгіттөді дароо шариат эреже түшүндүрүп киришет алар дароо фикхты айтып моуга уруксат эмес моуға тыюу жок дешип үгүттү татаалдаштырышат а мухаммед саллаллаху алейхи вассалам он үч жыл бою адамдарды бир кудайга ишенүүгө адептүүлүккө чакырып жүрүп олтурган эмеспи мен да динге чакырууда ушул ыкманы колдоном мен адамдарга ла илаха иллаллах деген сөздүн маани мазмунун түшүндүрөм бир гана кудай бар экенин айтам элди пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөттөрү менен өмүр сүрүүгө чакырам асма қарындашым мисалы астыңда сен өзің үгітөп себеп болып, исламды кабыл алып шахадат келмесін айтып тұрған адамды көрсөң кандай сезимде болосуң аллах Бұл бір бир башка ажайып сезіп. шахадат айтып жатқанда аны курчап тұрған адамдар ыйлап көздөрүнө жаш алышат Маға элди динге чакыруу вазыйпасын берип мээримин алланы мақтаймын аға менин қуанғанымдың жөнү башка билесизби бі, адамдар туңкуюктан кутулуп жарык жолду акыйкатты табышса ошого аябай кубанам иншаллах бул сезимди так өзүмдө айтып берүү кыйын мусулман эместерге өтө бир маанилүү кеңешим бар гезиттерде телевидениелерде ислам тууралуу айтылган калптарга ишенбегиле исламды өз алдыңарча издегиле ой калчагыла талдагыла аллахтан мени туура жолго сала көр деп сурангыла андан эч жериңер деле кемибейт эч ким деле силерди ушул динди сөзсүз кабыл аласың деп мажбурлабайт ислам тууралуу көп маалымат алам десеңиз деле эч ким тыйбайт баары сизге гана байланыштуу асма қарындашым біздің сайтта адамдарға құран үйрету оқыту жағы да қаралған андан тышкары көрсөтүүбүздүн каармандарына биздин көрсөтүүлөр аркылуу дин жайылтуу мүмкүнчүлүгүн бере алабыз азыр жасап жаткан иштериң боюнча кеңешиң же сунуштарың барбы машалла бул өтө сонун сунуш болду билесизби мен балдарды исламга үйрөтүү боюнча методдорду иштеп чыгуу аракетинде жүрөм мен иштеп чыккан методикалардын баары негизи китеп вариантында бирок балдар азыр динди видео аркылуу фильмдер аркылуу жаңы технологиялар аркылуу билишсе бул кыйла сиңимдүү болмок бирок ал материалдардын көбү араб түрк же англис тилдеринде болуп атат эгер ошонун баарын голланд тилине которуп алсак биздеги балдардын динди билүүсүнө чоң пайда болмокаллага мактоолор болсун мен ушундай сөздөрдү уккум келген бул динге чакыруу маселесинде мага берилген эң сонун каалоо тапшырмалардын бири аллахтын насиби менен сиз биздин куранга байланыштуу көрсөтүүлөрдүн эки сезонун қоторып жайылсаңыз болады аллах біздің бұл долбордың жолын ачсын құран бұл өмірімдегі жол көрсетуші багыт мен құран үшін жашап келем жекеле бұл мақсат үшін емес пайғамбар пайгамбар саллаллаху алейкхи вассаламдын сүннөттөрү деп жашап келем құранды терең түсіну үшін біз құранды жана сүннөттү бекем кармануубуз керек пайгамбар саллаллаху алейкуи васаламдын басып өткөн өмүр жақшылап жакшылап окуп үйрөнүүгө тийишпиз куран менин тура туура жолго багыттаган көрсөткүч баарыбыз ушул жолго керек урматтуу ютуб катталуучулар мына ушул сыяктуу видеолор көбүрөөк которулсун десеңиз жаңы которулган ар бир видеону көргөн сайын колдоп азыраак болсо да тыйын которуп туруңуз сиздин ошол азыраак колдооңуз менен тоодой сооптуу иштер бүтөөрүнө ишениңиз анан дагы ютубдагы диний тематикадагы кандай видеолорду которуу туура болот кайсы диний аалымдардын видеолорун которсок болот ошол боюнча сунушуңуздарды берип ошол видеолордун шилтемелерин ссылкаларын комментарийге калтырып туруңуздар колдооңуздар үчүн чоң рахмат